Эммануэл көрүүчүлөр, кутмандуу таң жана жеңиш бүгүнкү күндө. Пасах менен. Машаякчылардын кубанычы бул Теңирибиз Иса Машаяктын тирилүүсү. Пасах кут болсун. Кудайдын руху мени машаякчы болуу дегенди эмнени билдирери жөнүндө айтууга жетелеп жатат. Машаякчы болуп туруп, биз күнөө кетирбей же жаңылбай калбайбызбы? Бүгүн биз бул тууралуу талкуулайбыз. Теңирибиз Иса Машаяктын тирилгени бул дүйнө жүзүндөгү машаякчылардын кубанычы. Бул анын досторунун кубанычы. Келгиле мен силерге ыйык китептеги тирилүүсү жөнүндө түшүндүрүүчү үзүндүлөрдөн берейин. Бул Матайдан жазылган 27-бөлүм 1-аяттан аягына чейин. Ошондой эле Матай 28-бөлүмдөн 5-аяттан баштап 11-аятка чейин. Бирок мен 1-аяттын аягына чейин окуңузду кеңеш берет элем. Ошондой эле Римдиктер 6-бөлүм 8-аяттан 11-аятка чейин. Же болбосо 1-ден 11-аятка чейин окуңуз. Ошондой эле Титке жазылган катты 3-бөлүм 3-төн 6-аятка чейин. Бул болсо биздин бүгүнкү темабыз болот. Ошентип мен сиздерди Титтин 3-бөлүмүнөн 3-6-аятка чейин ээрчитким келет. Анткени биз да бир кезде акылсыз, баш ийбес, адашкан, кумарлардын жана ар кандай күнөөлүү каалоолордун кулу болгон, жамандык, көрө албастык кылып жашаган элек. Жек көрүндү, бири-бирибизди жек көргөн адамдар элек. Бирок куткаруучубуз Кудайдын жакшылыгы жана адамдарга болгон сүйүүсү айкын болгондо, ал бизди адил иштерибиздин негизинен эмес, өзүнүн ырайымынын негизинде кайра төрөлтүү менен жуунтуу жана ыйык рух аркылуу жаңылантуу менен куткарып алды. Биз Кудайдын ырайымынын негизинде акталып, үмүтүбүзгө ылайык түбөлүк өмүрдүн мураскорлору болуп калышыбыз үчүн кайрадан окуп чыгууга убакыт бөлүңүз буга. Дагы бир жолу Пасах майрамыбыз менен. Аллилуйя. Кудайдын кызматчысы катары мен адамдардын өздөрүн машаякчы деп атоого көптөгөн себептер таап жатканын байкадым. Мисалы, алар мен машаякчы болуп туулуп, жыйында чоңойгом деп айтышат. Мен машаякчымын, анткени менин ата-энем машаякчылар деп айтышат. Мен машаякчымын, анткени мен Библия басып чыгаруучумун деп айтышат. Мен машаякчымын, анткени мен жыйындын негиздөөчүсү деп айтышат. Мен машаякчымын, себеби мен башкы кароочумун жыйындын деп айтышат. Мен машаякчымын, анткени Иса бул Кудайдын уулу экендигине толук ишенем деп айтышат. Бул жооптордун көйгөйү айтып жаткан адамдар машаякчы деп аталуу үчүн бирден бир жалгыз себеп жөнүндө сөз кылбай жатышат. Бул жалгыз бир себеп. Мен дагы кайталайм. Менин көйгөйүм бул жооптордо, себеби алар машаякчы деп аталуу үчүн бирден бир себепти айтпай жатат.
жалгыз себеп жөнүндө сөз кылбай жатат. Көрөрмандар, көйгөй ушул. Сиз жыйынга барышыңыз мүмкүн, бирок машаякчы болбошуңуз мүмкүн. Сиз китеп окуп туруп, бирок машаякчы болбошуңуз мүмкүн. Сиз жаман адаттарды жок кылып, адептүү адам болууга аракет кылсаңыз дагы, бирок машаякчы болбошуңуз мүмкүн. Бул бардыгы эле жакшы иштер, бирок өз алдынча аткарылган иштер. Адамды машаякчы кылбайт. Анда машаякчы деген ким? Машаякчы бул Кудай кечирген адам. Иса Машаяктын айкаш жыгачтагы жеткилен курмандыгы аркылуу кечирилген адам. Бул Титке жазылган 3-бөлүм 3-6 аятта айтылат. Биз машаякчы. Иса Машаяктын айкаш жыгачка бүтүндөй аткарган иши гана аркылуу. Адам күнөөкөр. Кудайдын адилеттүүлүгүнө жете албаган. Кудай Иса Машаяк аркылуу инсан катары жерге келди. Биз үчүн өлгөн жана биздин күнөөлөрүбүз үчүн кун төлөгөн. Ага ишенгендиктен биз анын адилдигине кабыл алып, күнөөлөрүбүздүн кечирилишине жана түбөлүк өмүр белегине ээ болобуз. Түбөлүк өмүр. Мен түбөлүк өмүрдө жашагым келет. Кудай менин жанымды сактап кал. Бүткүл дүйнөнүн көрүүчүлөрү дагы бир жолу жаркын пасах менен Иса мен жана силер үчүн айкаш жыгачта өлдү. Ал биз үчүн өлгөн. Ал бизди сүйөт. Ал бизге кечирим берди. Качан гана биз жүрөгүбүздү ачканыбызда, ал бизди кечирет. Келгиле элчилердин китебине 16-бөлүм 30-аяттан баштап 31-аятка чейин карайбыз. Бул окуяда түрмө сакчысы жөнүндө. Ал бир жолу элчи Павылга берген эң маанилүү суроосун берди. Эң маанилүү суроону берди. Куткарыш үчүн эмне кылуум керек? Павыл мындай деп жооп берди ага. Теңир Иса Машаякка ишен, ошондо куткарыласың деген. Көрүүчүлөр, бул негизги мааниси. Машаякчы болуу бул сен кылган ишиңен эмес. Бул Иса Машаяктын кылган ишине байланыштуу болот. Ал бизди сүйөт. Ал биз үчүн өлгөн. Ал бизди кечирет. Жүрөгүбүздү ишенимге ачканда, көрүүчүлөр, бүгүн менде сиздерге 2 суроом бар. Азыр сиз машаякчы болуп туруп, ката кыласызбы же күнөө кетиресизби?
Машаякчы ката кетирет. Бирок машаякчы ката кетиргенде ал өз уулдук ордун жоготпойт. Бирок Кудай менен баарлашууну жоготот. Ал дароо Кудайга кайрылып кечирим сураса болот, туура эмес жүрүм-турум үчүн. Теңир аны кечирет жана ошол катаны дагы бир жолу кетирбөөгө жардам берет. Ката кетиргенде биз Кудайга чуркайбыз. Кудайдан качпайбыз. Даракты кыйылганда анын тамыры ордуна кала берет. Биздин ишенимибиз жоголушу мүмкүн, бирок толугу менен эмес. Биздин ишенимибиз бузулушу мүмкүн, бирок толугу менен кулап калбайт. Ишеним бул биздин тамырыбыз. Ишеним бул биздин уругубуз. Ал бизди сактала берет. Биз ката кетирген сайын ар дайым тобо кылууга келебиз. Бул чыныгы машаякчы адам ушундай кылат. Чыныгы машаякчы сөздөн жана рухтан туулган адам. Кайра төрөлүш үчүн бизге Кудайдын сөзү гана эмес, бизге Кудайдын рухуна да ээ болушубуз керек. Чыныгы машаякчы өз ишенимин жоготуп калгандыгы жөнүндө көптөгөн мисалдар бар болсо дагы, алардын толук жана акырына чейин ишеними кулап калбашы анык. Толук кулап калбайт. Себеби ишеним алардын тамыры. Көрүүчүлөр, чыныгы ишенген адамды кантип таанууга болот? Бул суроону сиз мага берсеңиз болот. Кайрадан төрөлгөн машаякчыны кантип таанууга болот? Чыныгы машаякчыны кантип таанууга болот? Эгер машаякчы ар бир ката кетиргенде дайыма Кудайга чуркаса, аны биз чыныгы машаякчы экенин түшүнөбүз. Эгерде машаякчы, чыныгы машаякчы, ал Кудайдан качып кетпейт, ал Кудайга чуркап барат. Биз Кудайдан качпайбыз. Биз ага чуркап барабыз. Көрүүчүлөр, келгиле акырына келгенде карайбыз Забур китебиндеги 50-бөлүмдөн баштап 5-аятты. Бул жерде Забурдун ырчысы эмне деп айтып жатат? Анткени мен күнөөлөрүмдү мойнума алам. Жана кылмышым көз алдымдан кетпейт. Бул эмнени билдирет? Күнөөбүз ар дайым көз алдыбызда. Бул эмнени билдирет? Бул биз кылган күнөө үчүн биздин жүрөгүбүз дайыма тынчсыздандырат. Ал эми биздин жүрөгүбүз тынчсызданганда ал эң сонун абалында боло албайт. Биз Кудайга даңктайбыз, жүрөгүбүз эң сонун абалда болгондо гана. Мындай адам таза абери менен чыныгы ишенген, чынында жогорудан төрөлгөн, чыныгы машаякчы деп айтсак болот. Мен сиздерди ушул жерден сыйынуу үчүн калтырам. Көрүүчүлөр, Пасах майрамыңыз менен
Келгиле сыйыналы. Сыйынуудан мурун дагы бир жолу эскертип кетейин. Бул сыйынуу ушул убакыт менен чектелбейт. Качан уксаңыз дагы ал Кудайдын катышуусу өз ичинде сакталат. Кудайдын күчүн жана Кудайдын майлоосу да өз ичинде камтыйт. Сөздү качан укканыңызда да ал Кудайдын ырайымын өзүндө камтып турат. Рахмат. Келгиле сыйыналы. Пасха майрамы менен дагы бир жолу сиздерди куттуктайм. Сыйынууга келгенде кечиришибиз керек. Бул Пасханын мааниси. Кек сактоодон бошон, кастык кылуудан бошон, ачуулануудан бошон. Пасха дегенин мааниси ушундай деп айтсак болот. Жакыныңды өзүңдөй сүйгөндөй сүй. Сиздин жакыныңыз сиз менен бирдей ишенимге ээ эмес адам болушу мүмкүн. Алардын баарын сүй. Пасах деген ушул. Сизди жаркын Пасах майрамыңыз менен куттуктайм. Жакыныңды өзүңдөй сүйгөндөй сүй. Ошондо кайра-кайра жеңишке жетесиң. Жана улуу жеңишке жетесиң. Пасах кут болсун. Тирилүү. Бул COVID-19 урдап алган тынчтыкка, бейпилдикке, кубанычка жана чын ден соолукка кайтып келүү. Сизден алынган нерсенин баарын Исанын ысы менен калыбына келтирилсин. Исанын атынан. Калыбына келтирилсин. Калыбына келтирилсин. Ден соолугуңуз чын болсун Исанын ысы менен. Калыбына келтирилсин. Сиздин карьераңыз Исанын атынан калыбына келсин. Исанын атынан акча каражатыңыз калыбына келсин. Сиздин жашооңузда иштебей калган нерселердин баары Иса Машаяктын атынан тирилсин. Тириле башта. Исанын атынан тирил. Дагы бир жолу тирилүү, кечирүүнү билдирет. Бизге каршы күнөө кылгандарды, туура эмес кылгандарды кантип кечирген болсок, бизди да ошондой кечир, Кудайым. Исанын атынан тирилсин. Кек сактоодон бошон, кастыктан, ачуудан бошот. Жакыныңды өзүңдөй сүйгөндөй сүй. Сизден алынган нерсенин баардыгы Иса Машаяктын атынан калыбына келтирилсин. Калыбына келтирилсин. Кек сактоодон бошон. Машаяктын атынан калыбына келтирилсин. Исанын атынан. Иса Машаяктын атынан ден соолугуңуз калыбына келсин. Ким сиздин акча каражатыңыз, бизнесиңиз Иса Машаяктын атынан калыбына келсин. Иса Машаяктын атынан. Иса Машаяктын атынан калыбына келсин. Биз сиздин колуңузду өз колубуздай сезгенибиз келет. Теңирибиз Иса, биз сени менен жаныңда болгубуз келет. Сизден алынган нерселердин баардыгы, мейли бизнес, карьера, ден соолук, женикеңиз Иса Машаяктын атынан калыбына келсин. Иса Машаяктын атынан калыбына келсин. Исанын атынан. Иса сизди сүйөт. Сиздин ден соолугуңуз Иса Машаяктын атынан калыбына келсин. Келип жатканын көрүп жатам. Акча каражаттарыңыз Иса Машаяктын атынан калыбына келтирилгенин көрүп жатам.
Мен сиздердин никеңизди калыбына келтирилишин Исанын атынан көрүп жатам. Сиздин карьераңыз Иса Машаяктын ысы менен калыбына келтирилгенин көрүп жатам. Тирилүү бул өмүргө кайтып келүү. COVID-19 урдап жана тартып алган тынчтык, бейпилдик, кубаныч жана чын ден соолук Иса Машаяктын аты менен жашооңуз калыбына келтирилсин. Келтирилгенин көрүп жатам азыр. Иса Машаяктын аты менен жашооңуз калыбына келтирилгенин көрүп жатам. Сиздин батаңызды сактап калуу деген сөз ийик китепти атайын өзгөчө убакыт алып, арналуу менен окуу дегенди билдирет. Сизди ийик китепти суранат элем, жай жана кылдаттык менен жана кайталоо менен окууга үндөйт элем сиздерди. Иса Машаяктын атынан биз сыйынабыз. Омин, омин, омин. Рахмат деңер.